Быйыл Кыргызстандын көз карандысыз мамлекет болуп калыптанганына туура 31 жыл толду. Бул аралыкта мамлекет оор саясий кырдаалдарды башынан кечирди. Ошол эле учурда бир катар дипломатиялык эки тараптуу мамилелерди түзүп, тең ата мамлекеттүүгө дагы жетишти. Биз бүгүнкү эфирде дал ушул эркиндиктен туусу желдиреген эгемен мамлекет тууралуу кеп кылмакчыбыз. Аны мен Жазгүл Мадинова алып барам. Саламатсыздарбы? Оболуу студиянын коногу менен тааныштырайын. Бизде конокто легендарлуу парламенттин төрагасы, мамлекеттик ишмер Медеткан Шеримкулов. Саламатсызбы агай? Саламатсыз. Студияга кош келипсиз. Рахмат. Алгач ушул эгемендүүлүк күнүңүз менен сизди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Рахмат. Бирге болсун. Анан биринчи эле суроо, мына быйыл Кыргызстан эгемендүүлүк алганына 31 жыл толуп турат. Ушул алгач 31 жыл мурунку бир окуяларды эстесек деп айткым келип атат. Себеп дегенде легендарлуу парламент түптөлүп ушул Кыргызстандын көз карандысыз жөнүндө декларациясын кабыл алган учурду, ошол учурдагы окуяны, тоскоолдуктары жана жеңиштерди айта кетсеңиз алгач. Рахмат. Урматтуу кыргызстандыктар, бүгүн 31 август күнү Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн күнү. Кыргызстанда майрамдар көп. Ошол майрамдардын ичиндеги эң майрамды майрамы мына ар бир эле мамлекеттин башында ушундай бир өзүнүн ыйык күнү болот. Биз үчүн 31 август бул биз үчүн ыйык күн. Мындан 31 жыл мурда кийин кыргыз тарыхына легендарлуу парламент деп кирген парламент өзүнүн кесексиз жыйынында Кыргыз Республикасын көз карандысыз эгемендүү демократиялык мамлекет деп жаралган болчу. Кудайдын буйругу экен 31 жашка жетип отурабыз. 31 жылда мурда жаңы төрөлгөн балдар бүгүн мына жигит болуп, кыз болуп, балалы чакалы болуп отурган мезгил. Ошолордун баарына, үй бүлөлөрүнө мен ырыс ынтымак каалайм, бакыт таалай каалайм. Биз ушул эгемендүүлүккө өзгөчө 1991 жылдын 31 августуна келерден мурда чечкиндүү бир кадамдар жасап келдик. Кыскача мен ошого токтоло кетейин. Тарыхка кийин легендарлуу парламент деп кирген парламент 1990 жылдын 10 апрелинде өзүнүн биринчи сессиясын баштады. Мына өзүнүн тарыхы 10 апрелден башталат. 1990 жылдын Советтер Союзу жашап турган мезгилде, Советтер Союзу урап калат экен деген ой эч кимдин оюна келе элек мезгилде. Ошол 350 депутаттан турган парламент тарыхый, өтө тарыхый, өтө маанилүү бир чечим кабыл алган. 15 декабрь 90 жыл. Бул Кыргыз Республикасынын суверендүүлүгү жөнүндө деген декларация. Бул өтө чоң, өтө маанилүү, өтө тарыхый документ. Декларация 15 статьядан турган. Биз ошондо 90 жылы Советтер Союзунун составында Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы деген республика болуп турган заманыбызда декларация кабыл алып, ошондо өзүбүздүн мамлекетибиздин атын өзгөрттүк. Советтик социалисттик деген аббревиатураны алып коюп, Кыргыз Республикасы деп мамлекетибизди, бүгүнкү Кыргыз Республикасынын мамлекетибизди ошондо Кыргыз мамлекет деп атап алганбыз. Ошондо биз эгемендүүлүккө биринчи болгондо дагы чечкиндүү кадам жасаган болчубуз. 1991 жылкы 31 августтагы кабыл алынган декларация бул ошол 10 декабрь 90 жылкы декларациянын уландысы. Эгерде 90 жылы суверендүүлүк жөнүндө декларация кабыл алсак, 91 жылы 31 августта Кыргыз Республикасынын көз карандысыздыгы жөнүндө декларация кабыл алдык. Мына ушул 91 жылкы декларациянын биринчи эле статьясы мындай деп жазылып турат. Кыргыз Республикасы көз карандысыз суверендүү демократиялык өлкө деп. Бул эмне деген сөз? Демек, мына ушул декларациянын негизинде Кыргыз Республикасы өзүн дүйнөгө толук кандуу көз карандысыз мамлекет экендигин
belgiledi. Bu suverenli mamleket ekenin belgiledi. Anan demokratiyalık, mana üç düşünükten turat da köz karandısız suverenli demokratiyalık respublika dep turat. Kırgız Respublikası. Demokratiyalık degen, demek Kırgız Respublikası özünün bağıtın birinci adamından başlayıp demokratiyalık bağıtta özü tırgan, önüge tırgan, mından arı jaşay tırgan mamleket katar esepteydi. Bu monarhi emes, bu dini mamleket emes, bu demokratiyalık mamleket. Mına oşu Kırgız mamleketi oşol mezgeldegi Kırgız parlamentinin çoğun salımının biri Kırgız Respublikası'nın dünyaya birinci adamından başlayıp demokratiyalık katarı körsete bildi. Kiyin kalgan çeşimleri minen, zakondoru minen, kadamdarı minen Kırgız Respublikası çın ile demokratiyalık yolu ötkönlüğün belgülüğünün egizinde biz dünyaya Orta Asya, Borbordak Asya Respublikaların içindeki demokratiyalık aralça degen Şunday bir jakşı oy pikir dünyada jaralgan bolchu Kırgız Respublikasında. Biz oşunu menen sıymıktanışıbız kerek. Çındыгын айтканда, канчалык кийинки 31 жылдын ичинде ар түркүн ой пикирлер, окуялар болбосун, бирок Kırgız Respublikası, mına bizim şu baktığımız şunda, bizim kadır varkımız şunda, bizim gelecekte görebildiğimiz şunda, biz demokratiyalık yolda kaytman yapmış. Ay mına şu 31 yıl aralığında memleket biz egemendülüktü alu menen emdene taptık dağı, anan emdene joğottuk. En birinci rette biz emdene joğottuk. Kırgız eli kılım karatkan ulu el. Mına murda biz Kırgız elinin tarihi 2500 yıl dep jürsek, keyinki Kıtaylık arxivlerden tabılgan materialların negizinde bizim tarihimiz 3000-4000 yılga sorulup ketip atat. Çındыгын айтканда Kırgız eli jalaŋda ушул Борбордук Азия чөл көмөндөгү эмес, дүйнөдөгү элдердин ичинде байыркы Ulu tarihi var, ellerin arasında mana biz Kırgızlar girebiz. Biz oşonu bilişibiz kerek, oşonu menen sıymıktanışıbız kerek. Bizim Kırgız degen atıbız, Kırgız eli, Kırgız yurtu degen atıbız tarihta mından 3000-4000 yıllarda murda yazılıp kalgan. Biz oşonu bile aldık bu bugün, biz oşonu götür aldık bu. Biz oşoga kızıgıp oşonu menen sıymıktan aldık bu. Je bolbosa özü üstü bayağı kişinekey eli az, teritoriyası kişinekey memleket katar uşuğa kaçayın geydi, özü üstü kemçintip karap jürebiz. Bul tora meselenayındar. Kırgız eli bayırk el, a Kırgızın jeri keremet jeri. Dünyadagı memleketlerin içinde en sulu memleketlerden biri жаратылышы да боюнча, түзүлүшү да боюнча, ошол дүйнөдөгү географияда өзүнүн орду боюнча дагы керемет жер деп айта алам. Мен дүйнөнү көп кудурган кишимин, көп мамлекеттерде болгон кишимин. Ошон үчүн айтып атам, Кыргыз жери керемет жер, чыны кыйгы жер. Анан биз эмнени жоготтук? Ушул убакка чейин сөз болуп келе жатат. Biz şu Sovetler Sayısı'nın sastavından çıkmışız kereli. Oşol Sovetler Sayısı'nın sastavında turganda mına özüçe respublika olduk ile ekonomikalık özüşüz, madani sayası, bilimi özüşüzdün bari de abdan jakşı oldu ile. Men şunun bari de koşulam. Çındыгында 75 yıl Sovetler Sayısı'nın içinde olgan mezgilde bizdin respublikamız çında ölüştü, önüktü. Özüstün мамлекеттүүлүк үстү түздүк. Муну эч убакта унутпашыбыз керек. Биздин мамлекеттүүлүктү түзүүнүн башында, башатында советтик система турду. Мен муну бүгүн ачык айта алам. Муну дайым айтып келе жатам. Биз ал тарыхыбызды, 75 жылдык тарыхыбызды эч убакта унутпашыбыз керек дагы, ошол мезгилди жөн эле жамандай бербешибиз керек. Бирок мына кемчилдигибиз деп жатпайбызбы? Советтер союзунан чыкпаш керек эле дейт. Makul çıkarız deyken bizden o yok şey oldu. Biz teskerisince 1993 yılın 91. yılın 20. Ağustos'unda Moskva'ya barıp Kırgız Respublikası'nın prezidenti, Kırgız Respublikası'nın parlament törögası, jana hükümet başçısı üçöbüz barıp Sovetler Soyuzu'nun jaŋı dogovoruna kol koymokpuz.
Бирок ошол мезгилдеги чыгып калган жана тарыха ГКЧП деп кирген уюм ошол договорго кол коюуга тоскоол болду. Анын негизинде Советтер Союзу урады. Советтер Союзун уратууга Кыргыз Республикасы, кыргыз эли ошол мезгилдеги кыргыз жетекчилерин биринин да күнөөсү жок. Кыргыз Республикасы тескерисинче Советтер Союзун сактап калууга биз абдан ынтызар болчубуз. Биз ошону каалаганбыз. Ал эми биз менен макулдашпай кийин декабрь айынын 8-9 чыршылдарында Белоруссияда чогулуп 3 славян республикаларынын жетекчиси Советтер Союзун таратып жиберди. Аны бизден эч ким сураган да жок чындыгын айтканда. Мына жоготууга келсек ушул. Биз өнүккөн дүйнөдөгү экинчи держава болгон Советтер Союзунун кол ашына биз ошол мезгилдин мындай бир ошону көргөн кишилер болуп калдык. Ошол мезгилде жашаган кишилер болуп калдык. Биз ошол өнүккөн алдыңкы дүйнөнү дүңкүрөткөн Советтер Союзунан айрылып калдык. Бул биздин мына чындыгын айтканда өкүнө турган нерсе. Биз ошого барбашыбыз керек эле. Бирок дагы бир кайталап коем, бул жерден кыргыз элинин кыргыз жетекчилеринин күнөөсү жок. Ал эми 31 жылдын ичинде биз эмнени алдык өзүбүзгө? Эң негизи ошо жакшы болдубу же болгон жокпу деген ой пикирди айтып жатасыз менимче. Мен айтам, мындайча айтканда Кудайдын буйругу экен, экинчи элибиздин кылымдар бою келе жаткан максаты, мүдөөсү, каалоосу ишке ашып, биз өзүбүздүн мамлекетибизди түздүк. Кыргыз эли мамлекети болгон эмес дейт, бул туура эмес. Биз 840 жылга чейин өзүбүздүн мамлекетибиз бар болчу. Мына дүйнөлүк тарыхка кыргызская великая державе деп кирген кыргыз каганаты деген территориясы тетиги Энесейден андан ары жактан башталып Уралга чейин жеткен жерлерде кыргыз каганаты болгон бир бактарда биз ошону жоготуп алдык. Канча кылым, канча муун, канча ата бабалардын муң зары, каалоосу, аракети өзүчө мамлекет болсок, элибизди бириктирип алсак деген аракети мына ишке ашпай келип отуруп, кийинки убакта ишке ашып отурат. Бул биздин асмандан тилеген, Кудайдан тилеген мына максатыбыз ишке ашып отурат. Ошону унутпашыбыз керек. Ошону унутпашыбыз керек. Мына ошол көксөлөр мына толду. Ошол учурдагы максаттар орундалып, мына биз 31 жылдан бери эгемендүү мамлекет катары жашап келе жатабыз. Азыркы учурда биз ушул эгемендүүлүк деген эгемендүүлүктүн бир баасын, баркын билип атабызбы? Эгемендүүлүктүн баасындагы, эгемендүүлүктүн баркындагы толугу менен биле элекпиз. Аны баалай элекпиз. Мына маселе ошондо турат да. Ушул убакка чейин бизге эгемендүүлүк өзүнчө эле баягы Советтер Союзу урап калгандан кийин келип калды. Кыргыз эли эгемендүүлүк үчүн күрөшкөн жок. Эгемендүүлүккө келиш үчүн эл ошол мамлекет кан төгүп келиш керек жана башка деген сөздөрдү айтышат. Болгондо дагы окумуштуулардын арасында ушундай пикирлер бар, мурдагы жетекчилердин арасында бар. Анан улуу муун эмес, айрым убактарда кийинки муундун арасында деле ушундай сөздөр болуп калат. Мен ошого жооп берип коеюнчу. Мамлекет өзүнүн көз карандысына жетиш үчүн сөзсүз кан төгүш керек дейт, күрөшүш керек дейт. Колго курал алып, бир мамлекетке каршы күрөшүп, ошондон анан кийин мамлекет болсо, анда мына эгемендүүлүккө туура жетти деп айтышка болот дейт. Мен айтар элем. Мына 2000 жылдардан бери элибизди бириктирелик, өзүбүзчө бир баш кошкон мамлекет бололук деп келген аты тарыхта да жазылбай калган. Изи Евразия континентинде калган биздин ата бабаларыбыздын ою пикири, ошолордун коңшулар менен болгон мамилеси, ошо коңшулардан көргөн муңу, зары, запкысы,
Mana эпосундагы эле айткан, мына Таластан кооланып Алтайга барып, Алтайдан Таласка келген. Бул дагы ошо тарыхтын болгон нерсенин негизинде чыккан нерсе. Бул жөнөкөй жомок жөн жерден чыкпайт. Бул жомок эмес. Бул биздин тарыхыбыздын бир бүчүрү, бир бутагы. Мына биз ошолорду унутабызбы? Кийинки эле улуу тарыхка көп токтобой, бүгүнкү эле мезгилде айтайын. Мына 1924 жылы биз өзүбүзчө Кара Кыргыз автономиялык облусу болдук. 26 жылы Кыргыз автономиялык республикасы болдук. 36 жылы Кыргыз советтик социалисттик республикасы болдук. Мына ушул эле мезгилди мен айтып коеюнчу. Мына биздин биринчи муун, биринчи жетекчилерибиз. Биз ошолордун арбагына дайым ызат кыла турган улуу инсандар. Жусуп Абдрахман, Абдыкадыр Орозбек, Баял Исекеев, Төрөкул Айтматов, Жаналар Абай, жана жүздөгөн, миңдеген кишилер ушул мына түптөлүп жаткан мамлекетибизди сактайбыз деп ошонун аркасынан улутчулдар болуп атылып кетти. Бул эмне биз үчүн трагедия эмеспи? Бул төгүлгөн кан эмеспи? Мына мен ошо биздин улуттар академиясына, илимдер академиясына, академия наука айткым келет. Биздин мына жогорку окуу жайларынын университеттерине айткым келет. Быйылкы жыл 2022 жыл кыргыз тарыхында өтө бир маанилүү жыл. 1922 жылы мына кыргыз жетекчилери Горный область, Тоо областын түзөбүз деп аракет кылган. Садыков башында болуп, Текерим Садыков баш болду. Мына ошол кишилердин баары атылып кетпедиби? Өзүбүз үчүн область кылабыз деген аракетиңер үчүн, өзүбүзгө бөлүнөбүз деген аракетиңер үчүн деп бул эмне аштык кылабы? Ошол кишилердин арбагы мынабу биздин бүгүнкү эгемендүү мамлекеттин түптөлүшүнө чоң эмгек киргизген, чоң залкар эмгек киргизген кишилердин тагдыры, өмүрү кийин трагический өлүм ошо жакта жатат. Ошолорду биз унутуп коебуз. Жусуп Абдрахманов баш болгон ошол мезгилдеги Кыргыз Республикасынын жетекчилери кыргыз элин сактап калам, Казакстандагыдай ачкачылыкка жол бербейм, жүздөгөн, миңдеген, миллиондогон адамдардын өлүшүнө жол бербейм деп Кыргызстандагы болгон данын сактап калып керт башы менен жооп беришпедиби? Бул бизге аздык кылабы? Мына ошол тарыхтарды эскерүү менен биз азыркы эгемендүүлүктүн ошол баасын билип атабызбы? Мен ошону айтайын деп атам. Биз ошону ушул келген бүгүнкү эгемендүүлүгүбүздү баалай алдыкпы? Ошонун кадыр баркына жете алдыкпы? Эмнегедир эгемендүүлүккө келгенде көпчүлүк убакта эле жетишпегендиктерди айтабыз. Бул жок, ал жок, тиги жок, маянабыз төмөн, баа кымбаттап кетти жана башкалар. Мунун баары туура. Туура. Бирок мына жаңы түзүлгөн мамлекетибиз өзүнүн кадамдарын туура жасаса, алдыга койгон максатка бийлик башы менен эл бирге, бирин бири түшүнүп аракет кылса, биз башка мамлекеттерден кем эмес. Жакшы арыш менен, жакшы темп менен жакынкы жылдары республиканын экономикасында, финансасында жана башка жактарын көтөрүп кетүүгө толук мүмкүнчүлүк бар. Бирок 30 жылдын ичинде тилекке каршы биз өзүбүздүн өзгөчө, биздин жетекчилерибиз тарабынан, жетекчилик тарабынан, бийлик тарабынан болгон чоң кемчиликтердин, мыйзам бузуулардын, жеке кызыкчылыктардын негизинде биздин республикада бир нече жолу тарыхый оорчулуктар болду.
Мына буну дагы эске сала кетишибиз керек. Агай, мына дагы бир берейин деген суроо, мына легендарлуу парламенттин төрагасы болдуңуз. Мына ошол кезде 31 жыл мурда сиз ушул Кыргызстандын кандай элестеттиңиз эле 30 жылдан кийин ушундай көрөм деп элестеткенсиз да? Ошол сиз элестеткен, сиз максат койгон мамлекетти азыр сиз көрүп атасызбы? Биз эгемендүү Кыргызстандын биринчи жетекчилери, президент, төрага, өкмөт, романтик экенбиз. Романтик кишилер экенбиз. Биз ойлогонбуз бизге 5 жыл, 10 жыл ушул эгемендүүлүк ушул бойдон туруп турса, биздин республикабыз күлдөгөн, өнүккөн өлкөгө айланат деп. Себеби чындыгын айтканда советтердин убагында Кыргыз Республикасы индустриалдык, агрардык республика болчу. Бизде өнүккөн өндүрүш жайлары бар болчу. Болгондо дагы ири өндүрүш жайлары бар болчу. Мына Ленин заводу, Фрунзе заводу, ЭВМ заводу, Свердлов заводу деген Ошто канча биздин комбинаттарыбыз бар эле. Ошолордун баарын, мына Сокольный комбольный комбинат дегенибиз бар эле. Ошолордун баарын биз жоготуп алдык. Биз аны эч жокто ойлогон эмес, ушул заводторубуз жок болуп калат. Биз ошо өнүккөн өндүрүш өнүккөн республикадан агрардык, бүгүнкү агрардык республика болуп калдык чындыгын айтканда. Ушуга айланат деген биздин оюбузга келген эмес. Биздин оюбуз башкача болчу. Жакынкы жылдардын ичинде биз Кыргыз Республикасын алдыңкы өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошобуз деген ой бар болчу. Элдин турмушун кескин жоготабыз деген ой болчу. Бир жолу мен айтып коеюнчу бир мисалды. Ошол мезгилдеги президентибиз Сакаев Түркмөнстанга барып, анан президенттердин ошол жерде бир чогулушу болуп калды. Орто Азия Казакстан өлкөлөрүнүн президенттерин жыйыны болуп, анан келгенден кийин экөөбүз сүйлөшүп отурабыз. Акаев айтып атат, мына Түркмөнстан элине газды бекер берет экен, сууну бекер берет экен, башкалар бекер экен, мынабу бензин абдан арзан экен, мындай ушундай жакшы булар темп алып алыптыр. Биз дагы ушу элибизге бир кандай мүмкүнчүлүк берсек деп ойлоп отуруп, ошондо экөөбүздүн ортобузда мындай сөз болду эле. Ошо электр энергияга анда 4 тыйын болчу. Ошо электр энергиясын 1 тыйынга түшүрөлүп деген ой болчу. Электр энергияны почти бесплатно кылабыз деген ой бар болчу. А бүгүн болсо мына ошо электр энергиянын кесепетинен канча жолу элдик ар түркүн бир митингдер жана башкалар болуп жатат. Биз чындыгын айтканда чоң романтик экенбиз. Биз бүгүнкү 30 жылдын ичинде мына мынчалык кыйынчылыктарга келет экен деген ойдон алыс болчубуз. Ушул сиздер күткөн романтиканын ишке ашпай алганына эмне тоскоолдуктар болду эми? Романтиканын ишке ашпай алган себебине ички дагы, тышкы дагы жана эл аралык дагы себептер болду. Эл аралык себептерден баштасам, дүйнөдөгү экономикалык финансалык кризистер болгондо да чоң мамлекеттерге тийген, мына Россияга тийген, Америкага тийген, башка Европа мамлекеттерине тийген чоң экономикалык финансалык кыйынчылыктар бизге окшогон чакан өлкөгө өзүнүн зыянын келтирбей койгон жок. Бул бир. Экинчиси, биз Советтер Союзу урап калганын негизинде ири өндүрүш жайларын сактап кала албадык. Анын себеби мындай эле. Ошо биздин чыгарып жаткан завод фабрикаларыбыздын чыгарып жаткан товарлары ошол эле Советтер Союзунун ичине тарачу. Россияга жөнөтчүбүз, башка өлкөлөргө жөнөтчүбүз да. Кийин мындай болуп калды. Ар бир республика өзүнүн саясатын жүргүзө да, биздеги товарларды албай коюшту көпчүлүк. Биздин завод фабрикаларыбыз иштеп жаткан продукцияларын складка, ошо складтарда жатып алды, өтпөй калды. Рынок жок болуп калды бизде. А биз ошол эле завод фабрикаларыбызды иштетиш үчүн сырьёлорду башка республикалардан алчубуз. Алар бизге бербей калды. Экономиканын талкаланышы,
экономиканы талканашы. Биздин жетекчилерден бизден да кетти, бирок объективдүү причиналар, объектив себептер дагы болду, мына ушул. Ал эми биздин эң негизги өзүбүздүн кетирген кемчилдигибиз. Бул бийликти туура пайдалана албагандыгыбыз болду. Чындыгын айтканда мурда республикалар кандай саясат жүргүзбөсүн жогору жактан карап турган бир органдар, жогору жактан карап турган бир көзөмөл бар эле. Кийин ошон мындай деп коюшко, Москва карап турчу эле, Кремль карап турчу эле. Бизди караган Москва да жок болду, Кремль да жок болду. Биз өзүбүзгө өзүбүз кан, өзүбүзгө өзүбүз бий болдук. Бирок ошол өзүбүздүн кан, өзүбүз болгон бийликти бий экендигибизди туура пайдалана албадык дагы элдин мамлекеттин кызыкчылыгын эмес, өз чөнтөгүнө, үй бүлөнүн чөнтөгүнө, туган тушкандардын чөнтөгүнө кире турган туура эмес мораль көтүп алдык. Туура эмес багыт көтүп алдык. Учурда 91 жылы эгемендүүлүктү алганга мындай айтканда даяр эмес болчубуз деген көз карашты айткыңыз келип атабы? Жок. Даяр эле болчубуз, э? Жок. Бардык жагына даяр болчубуз. Биз даяр болчубуз мындай. Биз өзүбүздүн мамлекетибизди баары бир түзөбүз деген кадам болгондо да өтө чечкиндүү кадам. Мындай кадамга Россиядан башка эч ким барган эмес. Биз өзүбүздү Кыргыз Республикасы деп жарыяладык 90-жылы, мен сизге айттым. Бирок кескин түрдө мына мындай улуу мамлекет урап калаарын биздин оюбузга келген эмес. Чындыгын айтканда, улуу мамлекеттин урап калышы бул саясий гана акт эмес, бул экономикалык акт болду. Бул финансылык акт болду. Айтып жатпаймынбы, союздук республикалардын ортосунда карым катнаштардын баары тең кулады. Мына ошонун негизинде башка республикалардагы бизде эле оор кыйынчылыктардан өттү. Анан биз ошо 31 август 91 жылы толугу менен мына биз даяр болчубуз, желегибиз көтөрүп алып туруп эле эгемендүү болдук деп ушуга келип калдык деген бул да туура эмес. Ошол мезгилдеги парламенттин эл алдындагы чоң эмгеги, эл алдындагы чоң эмгеги союз урап жатканын көрүп тез аранын ичинде өзүбүздүн мамлекетибизди түзгөндүгү жана ошол түзүп алган мамлекетибизге бардык тараптан парламенттин функциясы болгон иштердин баарын эң сонун аткарды. Бул эмне? Бул өзүбүздүн конституциябызды кабыл алдык. Өзүбүздүн Кыргыз Республиканын территориясында иштей турган закондорубузду кабыл алдык. Өзүбүздүн символдорубузду кабыл алдык. Мына мага отурган, жаркырап турган өзүбүздүн желегибизди 3 март 1992 жылы кабыл алдык. Жарым жыл өтпөй ошону эгемендүүлүктүн желегин кабыл алдык, гербибизди кабыл алдык, гимнибизди бекиттик, мына улуттук валютабызды, сомубузду киргиздик. Ошону менен Кыргыз Республикасынын экономикалык, финансылык жана саясий өзгөчөлүгүн, өзүнүн көз карандысын биз ошону менен бекиттик. Агай, мына ушул легендарлуу парламенттин төрагасы катары, баягы тарыхый адам катары мына Кыргызстандын келечегин кандай көрүп атасыз? Кыргызстандын келечеги мен абдан кең республика деп эсептейм. Чындыгы. Бул жөнөкөй эле мына телевизордун алдына чыгып алып майрам күнү баягы элдин духун көтөрүп коеюн деген ой эмес. Жок. Жок. Майрам күндөрү дагы майрамды белгилөөнүн дагы өзгөчөлүгү ушунда туруш керек. Бүгүн кубанып майрамдап жатсаң, эртең эмне болот ошондой ойлонушуң керек. Мына бүгүн майрамдап жатып мен айтканым Кыргыз Республикасынын келечеги кең деп айтканым себеби мамындай. Биринчиден бизде биздин эң негизи элибиздин биримдиги барган сайын чыңалып баратат. Мына 2005 жыл, 2010 жыл, 2020 жыл биздин республика үчүн өтө чоң экзамен болду. Мына ошол окуялар болуп жатканда биздин коңшуларыбыз дүйнөлүк массалык маалымат каражаттары башка дүйнөлүк мамлекеттер ойлоп жатты. Кыргыз Республикасы бул калыптанбай калган, ишке ашпай турган мамлекет экен деп ойлоп жатышты. Кыргыз эли бөлүнөт ушуну менен. Себеби
Bu Kırgız elinde özü tarihi yıl, ilgerten beri. Uruğa bölünüp gelgen el, buna uşağınızı güçe ettip gelgen. Üç okuyatın Kırgız elin bölmek tügül, teskerinçe Kırgız elin biriktirdi. El uşağından tüşündü, buna ol jaman nerseken. Biz uşul adamga baroga argas bolduk. Мында элдин күнөөсү жок, элди башкаргандардын күнөөсү. Ошол акбарга жеткирген бир ошол элдин ишени менен татыктуу болбогон бийлик башын, бийликтегилерди жазасын колуна бердик, бирок эл бириктик деген сөз. Агай, бериле турган абдан көп суроолор бар эле, бирок тилекке каршы бизге берилген убакыт соңуна келип калды. Бүгүнкү эфирге келип катышып, ушул эгемендүүлүк күнүнө карата тарыхты эскерип, келечек боюнча кеп кылганыңыз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир жолу эгемендүүлүк майрамыңыз менен сизди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу кыргызстандыктар. Мен бардыгыңыздарды бүгүнкү биздин жаркыраган эгемендүүлүк күнүнүн 31 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошондой эле ушул эгемендүүлүк жөнүндөгү декларацияны кабыл алып 1991 жылы бир добуштан дүйнөгө Кыргыз Республикасы пайда болду деп жарыялаган 350 депутатты бардыгына чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирүү менен бирге майрамыңыздар менен куттуктайм. Өтүп кеткен депутаттардын арты кайрылуу болсун айланайындар. Ошол эле мезгилдеги Кыргыз Республикасынын жетекчилеринин баарына эң негизги эгемендүү мамлекет түзүп алган Кыргыз элине ыраазычылыгымды билдирүү менен бирге улуу майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Уважаемые кыргызстанцы, я вас искренне от души поздравляю сегодняшним нашим праздником, 31-й годовщиной независимого, суверенного, демократического Кыргызстана. Дай Бог, чтобы у нас впереди было еще лучшие годы, еще лучшие времена. Главное нам сохранить единство наших народов, стабильность нашим государством. С праздником вас! Дорогие кыргызстанцы. Агай, чоң рахмат сизге. Аз жыйынтыктоо эле сөз берейин дегем, ага чейин өзүңүз айтып койдуңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү студиянын коногу легендарлуу парламенттин төрагасы, мамлекеттик ишмер Медеткан Шеремкулов болду. Биз бүгүнкү эфирде ушул эгемендүүлүктөн, эркиндиктин баасы баркы жөнүндө сөз кылдык. Аны мен Жазгүл Майдинова алып бардым. Кайрадан кийинки эфирде амандашканча саламатта туруңуздар.